Өткөн суткада коронавирус жуктурулган 2 аял киши каза болду. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев билдирди. Биринчиси Бишкек шаарынын 82 жаштагы тургуну, анын кан басымы жогору жана кан диабет болгон. Экинчи учуру Ош шаарында 34 жаштагы келин реанимацияда жатып көз жумду. Экөө тең ооругандар менен байланышта болуп вирус жугузуп алган. Ушту менен Кыргызстанда коронавирус аныкталып каза болгондордун саны 22 кишиге жетти. Кыргызстанда акыркы суткада коронавирус жуктурулган 48 бейтап айыкты. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев билдирди. Бир суткада Бишкекте 7, Нарында 29, Ош шаарында 9, Ош облусунда 2, Жалал Абадта 1 киши коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Анын баарына кайталап алынган анализде таза чыккан. Ушту менен өлкөдө жалпы айыккандардын саны 1340 жетти. Ал эми сутка ичинде 37 адамдан вирус аныкталды. Алар Бишкекте 14 кишиден, Нарында 6, Көлдө 3, Ош шаарында 1, Ош облусунда 5 жана Баткенде 1 кишиден вирус чыккан. Ушту менен коронавирус жуктургандардын саны 1936 жетти. Бир сутка ичинде өлкөдө 6 медицина кызматкеринен коронавирус табылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында медиктер арасында жаңы жуктуруп алгандардын 2 Бишкекте, 3 Нарында, 1 Ош шаарында. Бир суткада 2 медик коронавирустан айыгып чыкты. Жалпысынан өлкөдө 378 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталса, алардын ичинен 272'si сакайган. Айрымдары жумушка чыгып иштеп жатат деп билдирди. Бишкекте балабакчалардын кызматкерлери массалык түрдө COVID-19 вирусунан текшерилет. Мындай текшерүүлөр балабакчалардын менчик түрүнө карабай жүргүзүлөт. Мындан тышкары ар бир балабакчанын жетекчилиги кызматкерлердин тизмесин акимиаттарга жиберүүгө тийиш. Ага ылайык мобилдик топтор график боюнча кызматкерлердин жумуш орундарынан анализ алышат. Ата-энелер үйдөн балдарга өздүк гигиенаны, социалдык аралыкты сактоону үйрөтүп, балдарды беткап менен камсыздоого жана аны туура тагынууну үйрөтүүгө тийиш. Кыргыз-Өзбек чегерасы боюнча 2 мамлекеттин өкмөттүк комиссияларынын кийинки жолугушуусу 20 июнга белгиленди. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов парламенттин 4 июндагы сессиясында Кыргыз-Өзбек чегерасындагы чартак тууралуу маалымат берип жатып билдирди. Паритеттик негизде бул жолку отурум Өзбекстанда болот, ага макулдугун беришти. Алар даярдык көрүшөт. Биздин комиссия даяр турат, деди Боронов. Боронов парламентте хронологиялык негизде гана маалымат берип, калганын жабык талкуулоону сунуш кылган. Аны депутаттар колдоп, жыйын кулданган. 31 майда Кадамжайдын Чечме айылы менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан каттоо чыр чыккан. Чатактан Кыргызстан тараптан 25 адам түрдө жараат алган, 2 адамдын абалы оор, Өзбекстан 187 жараны жарадар болгонун кабарлаган. 22 июндан тарта Стамбул Бишкек аба каттамы ачылары кабарланды. Бул тууралуу Түркиянын транспорт министри маалымат таратты. Анда 10 июндан тарта Түркиядан 40 өлкөгө аба каттамдары ачылары жазылган. Ал эми Стамбулдан Кыргызстан, Албания, Дания, Норвегия жана башка өлкөлөргө рейстер 22 июнда ачылары маалымдалды. 27 мартта Түркия коронавирустун жайылышын чектөө максатында бардык эл аралык каттамдарын токтоткон. Ал эми 1 июндан баштап өлкөдө карантин чектөөлөрүнүн айрымдары алынган. Буга чейин коронавирус пандемиясы улам аба каттамдары жабылгандыктан Түркиядан 1000ден ашык кыргызстандык 24 мартта, 17 апрелде, 24 апрелде жана 15 майда атайын уюштурулган чартердик катта менен Бишкекке кайткан. Түркияда расмий түрдө өзгөчө кырдаал киргизилген эмес. Дем алыш күндөрү коменданттык саат жарыяланып жатат. Шаардын чок ортосунда жарандык никедеги аялын өрттөп жиберген эркек киши 7,5 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу маалымат Жогорку соттун расмий сайтында жарыяланды. Өкүмгө ылайык окуя Ысык Көл облусунун Каракол шаарындагы базарлардын бирине жакын жерде болгон. Анда мурда бир нече жолу соттолгон 36 жаштагы тургун арак ичип алып келинчегинин жумушуна келип ызы чуу чыгарган. Андан соң май куюучу жайдан 1 литр бензин сатып алып, аялын бирдик салып иштеген жайына камап, май чачып өрттөп, өзү ал жактан качып кеткен. Укук коргоо кызматкерлери аны бат эле колго түшүрүп, жазып кодексинин 39-130 беренесинин бейбаштык максатта киши өлтүрүүгө аракет көрүү негизинде сотко чейинки өндүрүш ачылып, шектүү 2 айга камакка алынган.
Karılar jana baldar uyun koomдук көзөмөлгө алуу мыйзам долбоору сунушталууда. Махабат Мавлянова башында турган жогорку кеңештин 6 депутаты карылар жана балдар үйүндөгү шарттарды коомдук көзөмөлгө алуу тартибин мыйзамдаштырууну демилгеледи. Мыйзам долбоорунун негиздемесинде социалдык стационардык мекемелерде бюджеттен бөлүнгөн каражатка тамак-аш тийиштүү деңгээлде берилбей турганы айтылат. Жогорку кеңештин экономикалык жана фискалдык саясат комитети, бюджет жана финансы комитети бүгүн 5-июнда ишкердик, салык, инвестиция жана башка экономикалык маселелер боюнча долбоорлорун парламенттик угууга алып чыгышты. Анын ичинде ишканаларды текшерүүнүн тартиби, өзгөчө кырдаал учурунда ишкерлик субъектлерин колдоо, инвестиция, лицензиялык уруксат берүү, туризм жана башка тармактардагы айрым мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү, салык жана токой кодекстерине өзгөртүүлөрдү киргизүү жана башка маселелер каралат. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Аталган мыйзам Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши тарабынан 2020 жылдын 30 апрелинде кабыл алынган. Мыйзам үй-бүлөлүк зомбулук фактыларын болтурбоо боюнча кечиктирилген чараларды көрүү максатында кабыл алынган. Аталган өзгөртүүлөр менен жабырлануучунун жана башка үй-бүлө мүчөлөрүнүн же аларга теңдештирилген адамдардын коопсуздугун камсыздоо максатында үй-бүлөлүк зомбулук жасоого шектүү адамды 48 саатка чейин кармоо чарасы каралган. Билим берүү чөйрөсүндөгү санарептештирүү темпи тездетилди, сапаттуу секирик жасалды деп белгиледи Кыргыз Республикасынын билим берүү жана эле министри Каныбек Исаков. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун өлкө аймактарынын жетекчилери Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлери менен болгон санарип диалогко комментарий берип жатып. Каныбек Исаков билим берүү жана эле министрлиги тарабынан коронавирус инфекциясы пандемиясынын шартында республикалык жана облустук телеканалдар аркылуу трансляцияланган видео сабактардын жардамы менен балдарды аралыктан окутуу формасын киргизүүнүн алкагында жаңы антикриздик программа иштелип чыккандыгын баса белгиледи. Педагогтор менен окуучулардын ортосундагы кайтарым байланышты камсыздоого мобилдик операторлор да көмөктөшкөндүгү белгиленди. COVID-19 инфекциясына байланыштуу Тажикстандагы мектептерде бүтүрүү сынактары болбойт. Мындай чечимди коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штаб кабыл алды. Чечимге ылайык 9-11 класстардын бүтүрүүчүлөрү аттестатты жылдык баалардын негизинде алышат. Ошол эле маалда алтын жана күмүш медалдарды алуу үчүн сынактардын шарттары мурдагы бойдон калат. Бул медалдар жогорку окуу жайларына тапшырууда бүтүрүүчүлөргө бир катар жеңилдиктерди берет. Тажикстанда мектеп окуучулары аралыктан окуган жок. Окуучулар кийинки класстарга апрель айына чейин алган баалардын негизинде көчүрүлөт. Быйыл Тажикстанда 11-чи классты 123 000, 9-чу классты 162 000 окуучу аяктайт. Жогорку окуу жайларга тапшыруу сынактары 11-чи июлда башталат. Кыргыз-казак ак тилек пунктунда жүк ташуучу унаалардын узун тизмеги жаралды. Бул маселени өкмөт чечебиз деген менен 10 күндөн бери эч кандай майнап чыкпай келүүдө. 23-cü maydan tarta Kırgız-Kazak Aktilek Ötkörmö Beketinde 500 köçkul oor jük taşuuçu unaalardın uzun tizmegi koŋşu ölkögö kire albay ısıkta kaktalıp turuşat. Айдоочулардын айтымында Kazakstan'dan çek araçıları ötö jay işteşip айдоочуларды кыйнап жаткандыгын билдиришти. Bir cumala öyle ушундай болуп атат. Мурун деле болуп келген. Дагы деле ошол. Үмүт кылып атканбыз да. Мисалы таможный союзга кошулса кичине мындай жеңилдеп калабы деп. Жеңилде бейли ошол эле бойдон. Эми хотя бир мындай границаны өтүп атканда мурункудан бир аз айырма болуш керек болчу деп ойлойм да. Бир аз болсо да айырма болуш керек, жеңилдик болуш керек. Мурун кандай өтсөң азыр деле ошол эле. Ушул границаны ачсо болмок эртерекчи. Кыйналып кетти, уже 4 күн болуп кетти жатканыбызга бирде. Ошо могу транзитте жүктөп бараткандар бар, жатышат морковка, пияз дегендер, картошка мартошкалар. Алар эмне болот эми чирип кетет эми ысыкта. Мондай ысык болуп атат, өзүңөр көрүп атсаңар. Кыйналдык. Ал бир жагы питанияга акча кетип атат. Биз иштейбизби же акчаны жок кылабызбы жеп ичип эле. Ушерден эле бала чага багыш керек булган. Пустой мен калып тандым. Пустой да чыга алмайбыз. Или ана границаны ашпайды ма пустой машиналарды уткызып. Сол айтайын дедим болду. Кыйын болду го ысык. Кыйын болду. Акча бүтүп атыр болду. Солярка бүтүп атыр, расход да. Сомолатын жер жок. Антисанитарий жок. Не истейбиз?
Экономика министрлигинин маалыматына караганда, Казакстан тарап менен чек ара боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүптүр. Жакынкы күндөрү чек ара бекеттеринде маселелер чечилерин ырасташты. Серепчилердин белгилешинче, кыргыз-казак чек арасында жемкорлук күч алган. Жемкорлуктун айынан ортодо карапайым айдоочулар ара жолдо кыйналышууда. Бул маселеде Кыргызстандын да, Казакстандын да өкмөтү бир мунасага келе албай келүүдө деген пикирди карманышат. Биздин жүк ташуучуларды кыңыксаңыз, ар бир машина үчүн бизден акча сурап атат, талап кылып атат. Болбосо аябай текшерет, убара кылып атат деген ушундай түшүнбөстүктөр бар да. Бул маселени баары эле сүйлөшүп эле чечип келдик дейт. Анан бирткеден эле кайта маселе чыгып атат да. Эми бул мындай болгондон кийин биз мындан көрө баягы ЕАЭСке кире элек да проблема жеңил чечилчү эле. Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда мындай проблемалар болгон эмес. Өкмөт өкүлдөрү жүк ташуучулар үчүн чек арадан өтүү маселеси жаралбайт деп бир канча ирет маалымдап келишкен. Бирок алардын айткандары теңирден тетири чыгып, казак тарап каалаган учурда чек ара бекеттерин жаап коюшууда. Азыркы тапта Чалдавар, Чоң Капка өткөрмө пункттары иштеп келет. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.